Ипотекаға турақ жай беруге қаражат жетіштү. 15 жылға чейін 10% чен менен насиялар берілуді. Үйлі болуыны қалағандар 5 бағытта кредит алса болот, бұл аймақтардың жашушыларына бағытталып, Германия өніктіру банкы менен ішке ашырылуда. Аларада мұғалімдер менен медицина қызматкерлеріне ұзақ мөнөткө насия беру көзделуді. Генен қаварчыуыз баяндайды. Мугалимдер жана медицина кызматкерлери узак мөөнөткө насыя ала алышат. Ал сом менен 15 жылга чейин берилет. Мындай ипотекалык программа Евразия өнүктүрүү фондунун каражатына ишке ашмакчы. Медиктер жана мугалимдер үчүн атайын ипотекалык программанын иштеп чыгуу үстүндө иштеп атабыз. Муну үчүн биз Евразийский фонд стабилизации развития деп коет, ЕФСР деп ушул банкка кайрылдык. Алар биздин азыр бүгүнкү күндө 25 миллион долларга биздин заявкабызды карап атышат. Узун мөөнөттүү кредиттер берилет. Бул бирок доллар менен биз өзүбүз алганыбыз менен биздин жарандарга сом менен берген атабыз. Буюрса. Пандемия бардык жарандарды каржылык каатчылыкка кептеди. Андан улам ипотекалык насыяны төлөө мөөнөттөрү узартылууда. Апрелден баштап миңден ашык атуулдун кредити жылдырылды. Кайрылган ар бир жарандын арызы өз алдынча каралып чыгат. Ушундай кредитти төлөөдө жеңилдиктер берилди. Бул жеңилдиктердин жалпы көлөмү 42 миллиондон ашуун сумманы түзөт. Азыр дагы ушул каалаган ушул жарандар кайсы банктан кредит алган болсо ушул банкка кайрылып, же болбосо биздин компания кайрылып, ушул арыз менен кайрылышса, биз ар бир арызды индивидуалдык түрдө, жеке түрдө карап чыгууга, колубуздан келген жардамды берүүгө даярбыз. Үйлү болууну каалагандар ипотекалык насыя алса болот, акча жетиштүү. Германиянын өнүктүрүү банкы аркылуу 10,5 миллион евро өлчөмүндөгү гранттык каражатты берүү жөнүндө макулдашууга кол коюлган. Ал региондордун тургундарына багытталган. 10% үстөк менен 15 жылга чейин берилет. 3 максатка берилет. Биринчиси жаңы турак жай сатып алууга, экинчиси эски турак жай сатып алып, анын ремонттоо, жылуулоо, же болбосо кеңейтүү максаттарына. Үчүнчүсү болсо жеке турак жай куруу максатына берилет. Мындай ипотекалык насыялар коммерциялык банктар аркылуу берилет. Турак жай алууну көздөгөндөр төмөндөгү документтерди чогултушу кажет. Программага катышууга анкета арыз, паспорттун көчүрмөсү, эмгек китепчесинин көчүрмөсү, ал иш берүүчү тарабынан күбөлөндүрүлүшү керек, нике күбөлүгүнүн көчүрмөсү. Балдары барлар алардын туулгандыгы тууралуу күбөлүктөрүнүн көчүрмөсүн кошот. Документтердин көчүрмөлөрүн салыштыруу үчүн алардын түп нускасы да талап кылынат. Ошондой эле жашаган жеринин маалымдама жана акыркы 3 жылда турак жайга ээлик кылбагандыгы тууралуу тиешелүү мамлекеттик органдардын маалыматы талап кылынат. Бишкек менен Ош шаарынан сырткары жашаган ошо эмгектенген жарандарыбыз 3 банкка кайрылса болот. Бул Кыргызстан банкы, РСК банкы жана КСБ банктарынын ушул аймактык бөлүмдөрүнө кайрылып, ушул узун мөөнөттүү арзан ипотекалык кредиттерди алсаңыздар болот. Айтсак, бул долбоордун алкагында 158 миллион сомго 153 кишиге насыя берилген. Ал эми соңку 5 жылда мамлекеттик ипотекалык компания 16 миңден ашык тургундун турак жайлуу болушуна көмөк көрсөттү. Анын суммасы 5,5 миллиард сомду түзөт. Жазгүл Сейдахматова, Чыңгыз Талантбек уулу, ЛТР, Бишкек.